Биздин шаблондор загрузка болду. Бул жерде бекер шаблондор да бар, платный шаблондор да бар. Мындай бесплатный шаблондор, «бесплатно» деп жазылган, жазуусу жок момундай шаблондор уже булар платный шаблондор. Биз бул жерден бесплатный шаблонду тандап алабыз да, жаңы жылга открытка жасайбыз. Сиз өзүңүздүн жумушуңузга же башка кандайдыр бир багытта жасап алсаңыз болот. Мен бул жерден бир бесплатный шаблонду тандап алып, жаңы жылга открытка жасаймын. Көрдүңүздөрбү, бесплатный шаблондор бул жерде өтө эле көп. Могул шаблонду алалы. Эгерде сиз биринчи жолу иштетип жаткан болсоңуз, приложение бир аз загрузкасы узагыраак болуп калышы мүмкүн. Мынакей, бизде шаблонубуз загрузка болду. Биз бул жерде дизайнын өзгөртүп алсак болот. Могул гүлдөрдүн, жалбырактардын ордуна сиз өзүңүзгө жаккан башка нерселерди да коюп алсаңыз болот. Ал үчүн өзгөртүүнү каалаган сүрөткө, клипартка басасыз да, бул жерден «Заменить» дегенди бассаңыз, ушуга окшош башка сүрөттөр чыгат. Стикер койсоңуз болот, видео койсоңуз болот же болбосо телефондун өзүнөн сүрөт, видео дагы кошсоңуз болот. Мен бул жерде калтырамын. Эми жазуусун өзгөртөбүз. Биз жаңы жылга открытка жасап жатабыз. Жаңы жылыңыз менен. Эми биз бул жазуунун, бул тамгалардын шрифтин өзгөртөбүз. Ал үчүн мына астындагы шрифтке басабыз. Бул жерден шрифттерди өзгөртүп алабыз. Мынакей, бизде даяр шрифттер чыкты. Сиз бул жерден каалаганына басып, өзгөртүп алсаңыз болот. Бул жерде да бекер шрифттер бар жана платный шрифттер бар. Момундай корона менен чыккандар, булар платный шрифттер. Биз бул жерден бесплатный шрифттерди алабыз. Биз бул жерден бир шрифтти тандап алабыз. Мынакей. Эми астындагы жазууларды бир аз төмөн түшүрөбүз да, могул «Жаңы жылыңыз менен» дегенди жогоруга чыгарабыз. Сиз бул жерде жазууну кичирейтип, чоңойтуп алсаңыз да болот. Мен бул жазууну бир аз жогору жылдырып, астындагы ашыкча жазууларды өчүрүп салам. Өчүрүп салуу үчүн мына кайсыл жазууну, кайсыл сүрөттү, стикерди өчүрүүнү кааласаңыз, удалить кылууну кааласаңыз, ошого басасыз да, астындагы мына могул челекти бассаңыз, удалить болот. Мынакей, өчтү. Эми бул жерде мен бул текстти өчүрүп, ордуна башка жазамын: «Жаңы жылда жалаң гана жакшылыктар коштосун». Эми бул жазууну бир аз чоңойтуп алабыз жана шрифтин өзгөртөбүз. Мынакей, биз өзгөртүп алдык, өзгөртүп алдык. Эми биз артындагы фондун түсүн өзгөртөбүз. Ал үчүн цветти басасыз да, өзүңүзгө жаккан фонду тандап алсаңыз болот. Же болбосо момундай кылып өзгөртсөңүз да болот. Мынакей, бизде шаблонубуз даяр болду. Эми биз буну сохранить кылып алуу үчүн жогорудагы могул эки баскычты бассаңыз болот. Мен биринчисин басамын. Мынакей, биздин шаблонубуз загрузка болуп жатат. Загрузка болду. Ошол эле жерден башка СМС аркылуу бөлүшүп алсаңыз болот. На домашнюю страницу кылып, кайрадан биз өз шаблонубузду жасап бүттүк. Сиз башка шаблондорду да жасасаңыз болот, видео жасасаңыз болот, чакыруу кат, визитка жасасаңыз болот, главный экранга фон жасасаңыз болот, жарнама, резюме, меню түзсөңүз да болот. Бул жерде сиз издеген баардык шаблондордун түрлөрү бар. Өзүңүзгө жаккандай шаблонду өзүңүз каалагандай кылып жасап алсаңыз болот.